Туугандар, азыр саат түнкү почти 1 болуп атат. Мына машинаны срочно сатыш керек болуп атат. Максимально түнү менен уктабайт эми, чала бересиңер. 2019 Соната Ден 8, 1.6 турбина, бензин мотор менен машина. 1.6 дегенде объем пас экен дебегиле, мына турбина болот. Состояние сы тегиз, эми жеңил освеженка болгон деталь бар, бирок шпаклевка жок экен. Мыналардан бери карбондордон коюп уход кылынган, мына ручкалардан бери полный карбон жасап коюптур. Слепой зона, повторитель, поворотник бесключевой бар. Память сиденья, электропакет, плавающий сиденье, удержатель полосы, антизанос, электрический ручник, мультируль, лепесток, дистроник, электронный табло, сенсорный дисплей, двухзонный климат контроль, кнопочное управление, коробка, камера управления, драйв мод, помощник парковка, автохолд. Баардык комплектациясы бар экен. Бир гана прекса лобовой и панорама жок. Машинада калган бүт баардыгы бар экен. Задний боковой шторка, задний подогрев сиденья, кожалар живой. Эми мына караңгыда тартылып атат видео, кичине темный раак көрүнөт, бирок состояние сы машинанын өтө тегиз. Монобров стоптор менен. Баасы 12 000 доллар. Срочно баскыла, мына сонун баада түшүп берет. Ээсинин номерин экранда калтырабыз, байланышып аласыңар. Ассалам алейкум.